Кыргыз Республикасынын Конституциясынын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгына жана Юристтер күнүнө карата өлкө боюнча 21-июндан 23-июнга чейин 3 күндүк калкка акысыз укуктук кеп кеңеш берүү акциясы өткөрүлүүдө. Негизги максаты — жарандардын көйгөйүн угуу менен кеп кеңеш берүү. Ушундай 3 күндүк акция республика боюнча жүрүп жатат. Анан учурдан да пайдаланып, биздин Каракол шаарынын тургундарын дагы 21инен 23үнө чейин ушул дарекке келип, өзүлөрүнүн юридикалык маселелери боюнча кайрылса болот. Бул жерде бизде азыр бүт мамлекеттик кызматтардын, кызмат көрсөтүүчү органдардын кызматкерлери отурат. Бул жерде мына мамлекеттик нотариустар, соцфонддон бүт адистер, адвокаттар, баягы тажрыйбалуу адистер отурат. Анан жарандарыбыз келип, багыт алып, жардам алса болот ушул жерден. Мамлекеттик кызматтардын адистери ар бир жарандын тийиштүү суроолоруна жооп берип, кеңеш беришти. Бул акция буга чейин дагы өткөрүлүп келген. Акысыз адвокаттардын кызматынан пайдалангандардын суроолору мурас калтыруу, алимент өндүрүү, жер талаш өңдүү маселелери менен кайрылгандар. Мен өзүм уулум 5 жылдан бери эме ала албай жүрөт, паспорт. Паспортный столго барсак, атасынын разрешениясы керек деп эме кылсак, атасынын разрешениясын берсе дагы, бербей атат. Анан ошого кайрылганмын, жардам берсеңер, 5 жыл болду паспорту жок жүргөнгө. Азыр мына саат 10дон бери баштадык, элдер келип атат. Эми элдер в основном эме болуп атат, жанагы мурас боюнча, анан жер боюнча элдер келип атат ошол. Анан кийин дагы айылдардан келип атат, жанагы мурдагы жер алган эмеспиз, үлүш жерден алган эмеспиз, ошондой да бар экен. Булар да жанакы өзүлөрүнүн айыл өкмөттөрүнө барып, ошол жерден териштиргиле деп атабыз. «Өз укугуңду бил» акциясы 21-июндан 23-июнга чейинки аралыкта Каракол шаарындагы Кумтөр соода үйүнүн астында өтөт. Салтанат Керимкул кызы, Нурдин Урманбетов, Мадина Бакирова, Ысык Көл жаңылыктары.